Саламатсыздарбы, кыргыз эли! Мен сиздерден ушул кырдаалга байланыштуу кичине жардам сурайын дедим эле. Кайрымдуу инсандар болсо, кичине мага жардам берип койсоңуздар, мына кырдаалдан чыгып кетейин. Анткени мен квартирама акча бере албай кыйналып атам. Хозяйкам акча бересиң деп, акча требовать этип атат. Мен аны таап бере албай жатам. Ошон үчүн мен кыргыз элимден кичине жардам сурайын дегенмин. Эгер мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, колунда бар инсандар болсо, мага ошо квартира жагына жардам берип турсаңыздар. Мен үч балам менен ушул квартирада жашайм. Жашаганыма уже бир жыл болду. Убагында берчү элем иштеп жүргөндө. Азыр эми үйдө отурганыма байланыштуу акча бере албай жатам. Хозяйкам акча деп жатат. Ошого колунда бар инсандар болсо, жардам колуңуздарды сунуп турсаңыздар, ушул кырдаалдан чыгып кетейин. Бул кырдаалдан чыгып кетейин. Баарын өзүбүз иштеп, өзүбүз эметип алабыз. Ошого мен сиздерден аз да болсо неме сурайт, жардам сурайт элем. Мен ушул квартиранын арзандыгына кызыгып эле жашап жүргөнмүн бул маалга чейин. Азыр эми ошол аз эле болбогон акчаны дагы таба албай калдым. Ошого хозяйкам акча бересиң деп мага срок коюп кеткен. Ал срогу бүткүчө чейин мен акча таппасам, мен бул жерден чыгышка туура келип калат. Ошон үчүн сиздерден көптөн көп суранат элем, кичине жардам берип койсоңуздар. Үч балам бар, үчөө тең мектепте окушат. Кичинекей, азыр иштегени жараган балдарым жок, иштегени жараша элек. Кичинекей, азыр мектеп окуучулары үчөө тең.